Урматтуу Алмаз Акунжанович, дагы бир ушул Ош облусунун Кара Суу районунун Манас айыл өкмөтүндө биздин ушул Кызыл Мээнет деген айылыбыз бар. Бүгүнкү күндө ошол жерде ФАП дээрлик авариялык абалда турат да. Калкынын саны боюнча 4000ге чукул адам жашайт ал жерде. Бирок, тилекке каршы, ушул фельдшерлик пункту аябай бир аянычтуу абалга жетип калган. Ушул боюнча дагы тийиштүү министрликтерге бир тапшырма берип койсоңуз, Алмаз Акунжанович. Андан кийин маселе ошол эле Кызыл Мээнет айылында бизге курултайда да келип кайрылышты, андан кийин да биз бул жактан көтөрдүк. Бала бакча маселеси да аябай курч орчундуу болуп турат да. Бүгүнкү күндө балдары ушул жакынкы айылдарга ташып, башка айылдарга бала бакчага барат экен да. Жери даяр, проектиси даяр дейт. Ушу быйыл ПСДга кирген. Ошол эгер ПСДсы бүтсө, курулуш иштерин тездетип берсеңиздер, бир жакшы болмок да, Алмаз Акунжанович. Андан кийинки маселе биздин ушул Вылкысым айылында дагы таза суу көйгөйү бар. Биз ушул эл аралык ушу донорлорго да жазып атабыз, Минсельхозго да жазып атабыз. Ушул боюнча дагы проектиси даяр, жери даяр. Жалпы бир 11 миллион тегерегинде эле сумма каражаты керектелет экен. Ушул боюнча дагы өзүңүз бир тийиштүү министрликтерге бир тапшырма берип койсоңуз. Чоң рахмат.